башкы сүрөттөгү көздөрү жайнаган адамдар бул Суперинфо гезитинин мындан 10 жыл мурунку активдүү окурмандары. Ошол кезде гезит тарабынан уюшулган Алтын Барак Супер отурушунун баш байгелеринин жеңүүчүлөрү Сиражидин Маматкулов жана Дамира Арстанова. Жогоруда атап өткөн Алтын Барак Супер отурушунун баш байгелеринин жеңүүчүлөрүнүн бири Сиражидин Маматкулов менен телефон аркылуу байланышканыбызда азыркы учурда балдарынын келечегине жакшы шарт түзүп берүү максатында Орусия чергесинде өзүнүн жеке иши менен алек болуп жатканы учур экен. Убагында Суперинфо гезитин колдон түшүрбөй, окурмандар үчүн коюлган ар түрдүү отуруштарга активдүү катышкан окурман жана азыр Суперинфо гезитинин түптөлүшүнө, азыркы даражага жетишине өз салымын кошуп келе жаткан айымдардын катарын толуктаган Дамир айым менен маегибизди улантсак. Кубулжу менен ырларым деген концерт болду эле да. Филармонияда анан кийин баягы негизи концертке барыш үчүн деле акча керек да, акча ошол дал ошол убакытта бизге стипендия тийип калган, 3 айдын стипендиясычы. Анан баягы курбум олимпиада, ал дагы ошо Суперинфонун активдүү окурманы болчу, Алтын Барак эмесинин утушунун активдүү эң активдүү катышуучусу болчу да. Ал мисалы үчүн мен 5 жөнөтсөм, ал 10 ашык жөнөтчү да жумасыначы. Анан ошол курбум айтып калды, жүр концертке барып келели, атайын баягы биз үчүн уюштуруп атат, барып келели деп, анан макул деп экөөбүз жөнөдүк. Киргенде эле баягы сахна ачылат го, анан сахнанын бурчунда эме тотализатор лотонун барабаны турат, анан кийин жанында телевизор, андан башка дагы эме аудиомагнитофон коюшуптур и сааттарды коюшкан да. Анан кийин олимпиаданы карап эле болбой эле деп түрткүлөп атам да. Карасаң тети телевизор кимди карап жылмайып атат деп, жана ал болсо бизди го деп күлүп коет, кайра эле сурап коем болбой элечи. Анан ошентип анан Кылычбайке чыгып баягы барабандан шариктер түшөт го, алып эле анан монтип көтөрөт да, мынчанчы сан деп, анан эч ким жок, мынчанчы номер деп дагы көтөрөт. Анан 4 номерди көтөрдү, анан акыркыны баягы эң акыркысы да эч ким жок, анан акыркыны көтөрүп 4 деп көтөрдү. Анан ошо менин номерим 4 болчу да, алдын ала баягы ал газетага жарыяланган номер коюлупчу. Анан мен чыктым, анан баягы куттукташып баягы пультту карматып койду колумачы. Кылычбайкелер тосуп алып, анан кийин куттукташты, бул биздин эң биринчи жакшылыгыбыз депчи. Аябай жакшы сен келипсиң, аябай жаман болуп аттык эле, жана номер чыгарган сайын эч ким жок болгондо депчи. Анан тигини эме кылып анан жүргүлө майлайбыз деп, анан филармониянын астына алып чыгып, анан баары сүрөткө түштүк, сүрөткө түшүрүштү. Анан кийин бир ошонун жанында эле бир мындай терезеден айнектен салынган эме бар болчу, идиш эме кафе бар болчу да. Анан ошол жака кирип майлап берип, анан жаңыдан супер такси деген эмелер чыгып аткан, таксилерчи, ошого салып, анан курбумдун үйүнө барып, анан ошол жака орнотуп берип, анан кетишкен да. Андан кийин 4-турунан кайра өзүмдүн атыман да жөнөтчүм, и бул Мира эжемдин атынан да жөнөттүм да. Фотоаппараттын пленкасы бар эле го, ошонун идиштерине мондай фамилияларды салып коюптур да. Анан кийин баягы аралаштырып анан алышканда, анан ушу эжемдин фамилиясы чыгып калат, Барстанова деп. Жана тиги баягы Даркүл, Атыркүл, Кылычбайкелер баары модайып карап калышты да. А бирок мен ошол кезде эми ойлогом да, жана олимпиада утса экен деген ой болчум да. Аябай 2 телевизорду тең баягы мен утуп алып атпаймынбы, анан аябай уялгам да, баягы кызыкча болгом да, өзүмдү ыңгайсыз сезгем да. Ошол телевизор мынакей, азыр бирөөсү айылда баягы ата энем көрөт да, баягы цветной телевизорду алар өтө көзү сооруйт, андан көрө жакшы деп алар ошону атайын коюшуп алган, ошону көрөт. Бул болсо эжеме белек, эжем утуп берген, мына азырга чейин көрүп турат. Бул ал кезде эң жакшы качествосун тандап берген экен да, эң мыкты сапаттагысы малайзияныкы, жакшысын тандап берген экен да, азыркыга чейин көрсөтүп атат мына ошол жылы, ушул жылга чейин. Дамира өзү, биз буну менден кийинки сиңдим, буну биз үйдө эркелетип даки деп коебуз. Бул өз күчү менен окууга өтүп, ошо кыргыз тил адабиятка анан мугалим болсом деген жакшы бир кесипти тандап алды да. Анан 2 күндүн биринде эле, ал убакта мен өзүм медик болгондуктан больницада да иштеп, эми айлык аз болчу чындыгын айтканда. Анан кичине базарга чыгып иштечүмүн да, базарга чыгып кичине акча топтоп койсом эле 15-20 сом жок болуп калат, кана десем эле ун чыкпайт. Анан көрсө ушул Суперинфо газетасы чыгып, кроссворд толтуруп, бир
жакшы табышмактуу нерселерди таап, ошентип газета алып топтоп жүрүптүр да. Анан эми мен базардан чарчап келип, чынын айтканда андай көңүл бурбачым да. Анан бир күн эле ушинтип неме алып калды, өкөлөп таба баштадык баягы жердечи. Анан ошо медициналык терминдерди, тамак аштын түрлөрүн, анча мынча жаныбарларды, математикалык сандарды, ушундай сыяктуу немелерди көбүнчө мен да жардам берип табыш берчимин. Телевизор утканда кандай кубанычтуу болду? Телевизор утканда биз аябай кубандык. Менден кийинки иним бар, иним экөөбүз как раз ушул үйдү жаңы алдык эле иштеп. Анан базарга барып, дордойго барып экөөбүз посуда алдык, жер төшөк алдык, палас, килем алдык, баардыгын алып, анан телевизор алайын десек акчабыз жетпей калды да, чындыгын айтканда. Анан эмне кылабыз? Эми телевизорго да эң жокто мына 1-2 жума базарга чыгып иштеш керек деп, анан экөөбүз үйгө келдик. Үйгө келип эле паласыбызды салып, чай ичип отурсак эле сиңдим шашылып ушулуп кубанычы коюна батпай келип калды. Ой, Мира эле Мира, эмне болду? Сүйүнчүбөр эле сүйүнчүбөр, сүйүнчүңдү берейли десем, телевизор утуп алдык дейт. Эми тамаша деп ойлодук да, жалганды айтпачы дедик да. Десек, жок, чындап эле биз телевизор утуп алдык дейт. И жакшы болгон турбайбы деп иним үчөөбүз аябай кубанып. Биз барганыбызда кичинекей Айсулуу аттуу ширин кызы үйүнүн жанындагы бала бакчада ойноп жүргөнү учур экен. Буна баары Супер Инфодон баары жакшы көрүшөт, Супер Инфонун кызы деп коюшат. Какарбайлыкпай эс алгандар көп чыгабыз го, ошондо аябай эрчитип алам. Бул да аябай эме да, көнүп калган да. Анан кийин сагынып калат окшойт, менин жумушумчу, апа жумушуңа баралычы деп ушинтип эме кылып турат дайыма. Анан таңкы эртең мененки негизги күнүмдүк жумушум ушу Айсулууну садикке алып келүү менен, эртең менен ошо менен башталат да. Билесиңби? Телефон ырдап берип кой, телефон. Телефон. Экөөсү давай экөөсү. Экөөсү ырдайт экен. Кандай эле? Телефон. Телефон. Телефон, телефон. Телефон. Эмне дейт апа? Телефондун номери ири булабыз. Жөнөкө балабыз, алапаны сууладык. Эмне дейт? Дагы бул ырдай бер. Ким болосо дайыма үйүбүздө шыңгырайт татына кай телефон. Телефондун номерин бири бурадык. Чоңойго балабыз, алабаны сурадык. Болду. Бул жерге баягы келин болуп келген, баягы канчанчы жыл келдим? 2005 жылдан бери ушул жерде жүрсөм, ушул үйгө келин болуп келген. Баягы эртең менен жумушка кечинде үйгө шашкан адам бактылуу деп коет экен. Бактылуумун эртең менен сүйүктүү жумушума шашып барам, кечинде болсо биякта жолдошум менен жана Ширин Айсулуу кызым тосуп алат. Ошо ошолор үчүн деп шашып келем. Үйүндөгүлөр ар дайым эле баягы жылмаюу менен тосуп албаса керек. Баягы эсимде да, баягы бир ушу турмушка чыккандан кийин баягы декреттик эс алдан кийин жумушка чыктым да. Анан мен канчада келип, канчада кетерим, баягы күйөөмө белгисиз болчу да ал кездечи. Анан биринчи эле жумушка чыкканда мен билем да, эсимде, түнкү 3:30 келгем да. Анан кийин баягы эшикти ачты да келгендечи. Анан мынтпай келбей эле койбойт белең, мына азыр 2-3 сааттан кийин таң атып ошол жака эле жатып калбайт белең деп какшык иретинде айтканда, анан мен түшүндүрдүм, бизди ушундай гезитти баягы жөнөтүп жеткиргенге аракет кылышыбыз керек, ушинтип кечигип калдык деп, ушундай иштейбиз, жумушум ушундай дедим да. Анан көнүп калды. Азыр уже баягы майрам күндөрү деле иштейбиз го биз баягы тынымсыз. Анан кийин ошондо билет да уже эртеси майрам болгондо, эртең силер иштейсиңер да депчи. Анан баягы гезит көтөргөн күнү да кеч калып атпайлыкпы түнкүсүн иштепчи. Ошондо да эртең сен кеч келесиң да, биз курсабызды өзүбүздеп деп бирдемке кылып тойгузуп берелик да деп ушинтип эме болуп калат да. Көнүп калды, көндү, түшүнүктүү. Жагымдуу маектен соң үйүнөн чыгып, Супер Инфо гезитинин кеңсесине Дамир Айымдын иш ордуна келдик. Айтсаң окурман болуп жүрүп, анан Супер Инфо гезитине кантип келип калдыңыз? Супер Инфого келгенимде өзүнчө кызык. Баягы аябай кызыгып ойноп, Супер Инфонун ар кайсы оюндарына катышып жүрүп, анан
окууну бүткөндөн кийин жүргөм да, анан окууну бүткөндөн мен ар жерде иштедим, идиш жууп да иштедим, самса жасап да иштегем. Анан кийин ошо жумушу жок жүргөн кезим болчу, баягы кээде баягы кээ бир газеталарга сканвор түзүп калчумун да, анан сканвор түзүп баягы үйдө отурсам, эжемдин үйүндө отурсам, баягы эшик тыкылдап барып калды эмечи Гүлнира Тырманбетова дегенчи, суперинфонун алгачкы кабарчысы. Ошо тыкылдатып барып калды, анан ассам ошол, анан кел десем эме дейт, иштебей элесиңби, бош элесиңби дейт да, анан ооба десем, анан жумуш сени өзү издеп келет да дейт, анан билбейм деп күлүп койсом, ошо мен сени жумушка чакырып келдим деп, анан ошо мени атайын издеп барган экен да, үйгөчү жанагы кат жөнөтчүбүз да, суперинфо айтып атпаймынбы, ошо каттагы адрес боюнча баягы издеп барып, анан мени жумушка чакырып келген да. Анан ошо Гүлнирага рахмат айтам, негизи мен ушундай жакшы берекелүү баягы ынтымактуу коллективге алып келип кошконуна да, ушу коллективим менен мен ар бири менен сыймыктана алам да, анткени аябай ынтымактуу, баягы бизде байкайт болушуңар керек, интрига деген нерсе жок да, жакшылык болобу жамандык болобу дайыма ушу тең бөлүшүп жүрөбүз да, ошо аябай сыймыктанам ушу коллектив мененчи. Негизичи ката кетирген үндөрүңүз да болгончу? Албетте, баягы албетте болгон, мен ушу баягы толтура эле болгон, эми тамгалардан үтүр дегенде баягы корректор болуп иштегем да, ошондой эме болгон, көп эле болгон. Анан эсимде калганы баягы таанышуу бурчун жазып жүрчүмүн да мен мурунчу, анан ошондо эмне болуп калганын билбейм, короче эме болуп кетиптир, баягы аты жазылат, жашы, бою, салмагы деп жазылат го, жашаган жери. Анан ошондо бою мисалы үчүн 150 болсо, салмагы да 150 болуп кетиптир, эми баары жана жерде полный 90 адам батса 90 адамдык тең ошондо болуп кетиптир. Эми бир экөө болсо да жакшы го, анан элестеткиле мисалы үчүн Айбек 15 жашта, бою 150 болсо салмагы да 150 да, ошентип анан жазам да алгам, анын кезке ошентип басылып чыгып кетиптир, аны байкабайбыз деле, эч кимибиз байкабайбыз, анан ошо Кылычбайке байкап калыптыр да. Анан албетте эл катары жаза алып, анан кийин кайра тигилердин баарын кайра кийинки санда баягы жарыялагабыз да кайра. Супер инфо мына 10 жашка чыгып отурат, 10 жыл болуптур, билинбей эле кече эле баягы 8 беттен башталган эме болсо, газета болсо, сканворду көп ушундай газета болсо, азыр маалымат жыттоолгон, ар тармактуу маалыматтар бүт бар да, табасың эмнени болсо дагычы. Анан кийин 40 бет болдум, онтип семирип мага окшоп, мен да ал кезде арык кичинекей кыз болчумун, азыркыкиндей мен деле толуп баратам, ал да мага окшоп толуп семирип баратат. Албетте жакшы бул маалыматтарга кең, ошо 10 жылдыгы белгиленип турат, ушу окурмандарыбыз көбөйө берсин. Анан атайын супер инфо гезити баягы биз телевизор утуп ойнодук деп жатпаймынбы, баягы активдүү болуп, ошондон кийин супер инфо ушу элди өзүбүз эле майрамдай бербей эле деп баягы элди дагы чакырып атат да, ошо 10 жылдыгыначы. Кылычбек айтты, мындан ары да уланат депчи. Баягы бизди ошол убакта бизге ойноткон, эми менин билишимче эми ойнотуп атат да, ошол кезден эми ойнотуп атат. Ага чейин ортолордо баягы супер суу сынактарын өткөрүп баягы чет өлкөлөргө жиберип жатат, ал эми баягы жалаң суулардын арасында болот. Бул болсо жалпы Кыргызстанда масштаб, Кыргызстандын эмесин баардык окурманды, аймактардагы Кыргызстандын аймагында окурмандарды кошуп ушундай байгеге ээ бол деп атайын эме өткөрүп атабыз, баягы оюнчу. Ошо баардык окурмандарды чакырып кетет элем да, ошо активдүү катышса депчи. Жумуш менен үй бүлө очогун бирдей ийгиликтүү алып келе жаткан Дамира айым менен болгон маегибиз кызыктуу аяктап, биз анын мындан аркы иштерине ийгилик кааладык.